Ассаламу алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 25-сентябрь, апта күнүнө жекшемби. Биз Бишкек Рио базарында мына оң рулдуу унаалардын катарына кирдик. Ушул жерден сиздерге биринчи мына стептердин баасы менен тааныштырайлы. Бул жерде спадалар турат. Азыр өтүп, биринчи мына спадаларды, катарынан турган спадаларды сиздер баалары менен тааныштырайлы. Абалдарын көрүп турасыздар. Апапакай жемчуг цветтеги спада. Так, маалымат баракчалары родной дейт, краскасы, пробегта родной, 2003-жылкы, состояние отличный дейт, 12 700 доллар. Телефон номерлерин дагы өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакыныраактан барып, ички салонун дагы сиздерге көрсөтөйүн. Мынакей ички салону, көрүп турасыздарбы? Бүт абалы өтө таза спада экен. Мынакей жанында дагы бирөө турат, ушундай эле ак түстөгү, жемчуг цветтеги спада экен бул дагы. Маалымат баракчаларын окуй турган болсок, бунуку 2004-жылкы, эки объем, баасы 11 800 доллар. Телефон номерлери 0500 00 22 24 деген телефон номерлери менен байланышат экенсиздер. Абалдары ушул. Арткы эшиктери ачык экен. Азыр артынан да бир сыйра барып, багажда көрөлү. Бул дагы ушул кара түстөгү салон, абалы аябай жакшы экен. Ичин дагы сиздерге бир сыйра көрсөтөлү. Мынакей абалын көрүп турасыздарбы? Аябай таза каралган. Скамейкалар дагы мындай эме, отургучтары, сиденьялары дагы абалдары жакшы. Так, мунун жанында дагы бир серебро турат, алюминий цветте. Мунун маалымат баракчасынан болгон телефон номерин калтырып туруп, аны сиздерге жакындатып коеюн. Телефон номерлерин көрүп, чалып көрүңүздөр. Лобовойдо бир кичинекей жаракасы бар экен. Мынакей, эми мунун ичин дагы көрсөтүп коелу. Мынакей абалдары жакшы. Мына арткы абалдары, үч ряд сиденье. Туугандар, улантабыз. Сиздерге бул чыгарылышта жалаң стептерди көрсөтөйлү. Мына бул жерде подспада турат, RF3. Мунун маалыматын көрсөтөлү. Бул кимдики, байке, сиздикиби? Канчанчы жылкы машина? 2004. 2004. Абалы жакшы окшойт, а? Өтө жакшы. Титирейт го. Баасы канча? Азыр болушу 9500. 9500. Салондорун бир көрсөтөлү. Өзүңүз айдап жүргөнсүзбү жалаң, э? Мынакей салондорду көрүңүздөр. Спада менен спаданын айырмасы жок, салондору деле бүт эле окшош, э, сырттары деле, э? Спаданын айырмасы жок. Айырмасы барбы? Эми фарында жана кичинекей бир пластиктеринде, э? Салондо болот. Салон кандай, каердин айырмасы болот? Сарысынан, карасынан. Могу деревясыбы, э? Тигиники могу жери кара болот экен, э? Жакшы. Берериңиз канча эми могуну? 9400 болот. 9400гө бересиз, э? Номерлерин өткөрүп бересиз. Оформление кылып, э? Документ, сакмент полный, катализатор менен бар. А, полный барбы, э? Жакшы. Таза степ алам дегендерге мына бул подспада көрүңүздөр. 2004-жылкы экен, эки куб, э? Эки куб. Абалы жакшы дейт, бир хозяин. Бүт родной краскада экен. Содаңыз берсин, байке. Жанында дагы бир бул спада турат, мынакей. Ак жемчуг цветте, астында юбкалары менен экен. Так, маалымат баракчасында окуп берейин, же окубай эле коеюнбу? 2003-жылкы, эки объем, отличный состояние дейт, 13 500 доллар дейт, телефон номерлери. Бул сиздикиби, байке? Же сиздики эмеспи? Эй, бул эмес, башкача го? Үйгөн комплектация. Полныйбы? Астына чейинби? Мына караңыздар, казан. Мына эми степ айдагандар күзгү биягы. Кандайсыздар, KG Кабардын көрүүчүлөрү? Жакындатып коеюнбу? Иштер болуп атабы? Мунуңуз вообще состояниясы күчтүү окшойт, а? Евополик. Асты полный. Э? Видеодон кармап көрө албайт да элдер. Эки люк бар экен үстүндө. Мынакей. Монда бул полный эмелерди келген ушундай. Автоматически ачылат. Катуу экен. Үстүндө люктар баары ачылабы? Полный ачылат, а? Нерсе жок. Иштеген нерсе жок. А муну ачып койсоң, мындай болуп үстүндө көрүп кетсе болот. Үстү да ачылат, полный состояние. Бул канчага бересең буну? Болушу 13 000. 13 000, э? Пробег канча? 268 000. Родной экен анда, э? Родной экен. Родной. Лобовойунда мен тартып коеюн. Мына, мына Honda деген жазуу заводдогу лобовойдун белгиси да. Трещина да жок экен, а лобовойдо? Машина завод. Машина завод деңиз. 13 000 долларга бересиз. Могу жанында истепсизби? Сиздики эмес, э? Мынакей. Так, жанында дагы бир RF 1 турат. Баасы 7500 доллар экен. Телефон номерлерин дагы көрүп алыңыздар. Мынакей, 2001-жылкы, эки куб экен бул. Мына, юбкалары менен. Шеф, кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы, иштер? КЖ кабардан биз. Ооба. Сатууга койдуңуз машинаны? Ооба, койдук. Жакшы экен абалы, э? Өзүңүз айдагансызбы? Ооба, әкелештик койчу. Канчага бересиз? Болор жери. Пробег канчага барган? Пробег алмашылган. Алмашылган. Мотор коюлганбы башка? Качан койдуңуз моторду? Акем айдап жүргөн да жакында. Артында көрсөтүп коеюн бир, э. Так, мына артка балдары, сидушкалары мынакей. Буларда присоска бар уже, э, жокпу? 2000 да, 2000. Канчага бересиз? Болор жери. Болор жерин айтыңызчы, токтой турган жерин. 600. 600 000, э? Доллар канча болуп атат экен? Жетигеби? Жети эки. Жети эки болуп атат, э? Көрүңүздөр, мына телефон номерлерин көрсөттүм, чалып көрүңүздөр. Каякта болот машина? Бишкекте эле болот, э? Бишкекте экен, көрүңүздөр. Так, мунун жанында дагы бир сиздики бул да, э? Мына жерде дагы бир RF 1 турат, казан дискаларда. Көрүп турасыздар, мына дөңгөлөк дагы сыртка чыгып турат. Бунусу 550 000 сурап атыптыр. Телефон номери 0708 22 04 14 дейт. 2000 жылкы, эки куб экен. Бул мындай серый цвет экен. Караңыздар, подлокотниктерден жасаптыр. Ичи деги комфорт экен да, муну караңыздар. Мынакей. Мунун ичи жаңы стептерден айырмасы жокпу? Родной кузов, родной. Кузов родной, э? Муну канчага болот эми баасы? Бул ошо сүйлөшөбүз азыр. 500 сурап, 550 сурап атыпсыз, э? 500гө токтойбу? Жок, 500 көргө жок. Бербедиңиз 500гө, э? Канча? 530, 525пи? 530. 530га токтойт, э? Мына, туугандар, 530га мына ушул степ токтойт экен. Чалып көрөсүздөр ээсине. Телефон номерлерин көрсөттүк сиздерге. Так, мындан кийин дагы бир RF 3 мына жерде бирөө турат. Мунуку маалымат баракчаларынан. Так, 0705 80 90 70 дейт. 7800 доллар экен, эки куб сурап, эки куб объем экен. Бул дагы казан дискаларда турат. Мына салондун абалдары. Ээси уктап атат окшойт. Байке, канча берди, бербей койдуңуз базарда? 590. 590 бердиби? Бербей коюңуз. 590го бербептир мына машинаны. Мынакей. Степ RF 3. Өзүңүз атыңыздабы? Я. Өзүңүз атыңызда. Канчага бересиз? 600гө токтойбу? 600гө токтойт, э? Чалып көрсүн, э, сизге. Шаарда эле болобу машина? Бишкекте болот. Хорошо. Макул. Так, биз мындан ары дагы сиздерге стептерди тартып көрсөтөбүз. Бул выпускта толук сиздерге степ, спада, подспада. Мына жерде бир баклажан турат го, баклажан. Азыр стептер. Так, мына жерде бир баклажановый спада турат. Көрүп турасыздарбы? Абалын көрүп турасыздарбы? Так, маалымат баракчаларына окуйлу. 2003-жылкы экен, эки объем дейт. Телефон номерлери 0773 92 27 77, 0507 77 85 92 дейт. Номерлерин айттык. Бул жерде подлокотниги бар экен, ашыкча көрүнгөн нерселеринен кошумча. Салон дагы аябай таза салон экен мунуку дагы. Ева ковриктер турат. Ассаламу алейкум. Байке, кандайсыз? Биз YouTube каналынан келдик элек. Тартпай эле койчу. Биз тарткан жокпуз. Э? Канчага болот машина? 2500. 12 500 болорубу? Анан ылдый бербейсиз. Өзүңүз атыңыздабы машина? Жакшы, соодаңыз берсин анда. Так, сиздерге арзан арзан стептерден таап тартайлы. Мына. Могу жерде дагы эки степ турат. Ушулардан тартайын. Мына спадан да көрсөтөйүн сиздерге. Серебро цвет экен. Маалымат баракчалары турат. Бааларын окуйлу. Так, 8900 доллар дейт. 2003 жылкы, газ, бензин экен. Телефон номерларын пауза кылып көрүп алыңыздар. Газ деп да жазып коюптур. Абал ушундай. Көрүңүздөр. Эси жок окшойт. Так, мына жерде дагы бир степ турат. Маалымат баракчалары 630 миң сурап атыптыр. 2001 жылкы. Телефон номерларын көрүп турасыздар. Я сатылдыбы, байкелер? Сатыла элекпи? Канча берди, бербей койдуңуз? 580 миң сом. 580 бердиби? Же бересизби? Бербедим. Бербедиңиз. Канча бересиз? 90. 590. 10 миң жетпей калыптыр да. Бактысы барлар 10 миң кошуп алып коюңуздар. Жакшы соодаңыз берсин. Так. Мынакей. Биз кийинки стептерди да көрсөтө берели. Мына көк сиздердики эмеспи? Так, RF 3 турат дагы бирөө. 2002 жылкы экен. Цена 7,5 миң доллар дейт. Телефон номерлери 0706. Мына түздөп койчу, дос. Так, 85, наоборот. 85 64 44 дейт. Я канчага бербей койдуңар? Долларга, сомго канчага бербей койдуңар? Салон башкача го, сапсары, а? Я. Канчага бербеди? Сатасыңарбы? Канчага бербей койдуңар, айтпайсыңбы? 507, 507ге бербей койдум. 5 7ге? 570. 570 миңге бербей койдуңар. Хорошо. Чалып көрөсүздөр. 570 миңге бербей койдук дейт. Так, мына жерде дагы бир степти тартайлы. RF3. Азыр. Степ тартып атабыз, байке, степ. Мына жерде дагы бир степ турат. RF3. Силердикиби бул дагы? Я. Маалымат берип кой. 2001 жылкы экен, а? 2001 жылкы дейт. 0706 85 64 44 дейт. Буну канчага бербедиңер машинаны? 6га? 600гө бербей койдуңарбы? Бирок номерге эле чалып көрүңүздөр, бул баласы окшойт, жакшы маалымат бере албай атат. Бирок сиздер чалып ээсинен эле сурап көрүңүздөр, ал дагы телефон номердеги ээси менен эле сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына жерде дагы бир кара степ турат, туугандар. Степ RF1. Ушуну дагы сиздерге тартып көрсөтүп коелу. Байке, маалымат баракчасы жокпу? Сатылды машина. Канча сурап атасыз? 450. Жылычы? 98. 450 миң сурап атыптыр мынаны. Эгерде каалоочулар болсо, эме кылыңыздар, мен номерин сурап берейин. Байке, телефон номерлерди айтып коюңузчу. Телефон номерлерди. 052 35 65 75. Чалып көрүңүздөр мына ушунда да. Так, мына жерде дагы бир степ турат. Спада. Серебристый цветте экен, мынакей. Күмүш түстөгү спада экен бул дагы. Мына астынан көрүнүштөрү. Негизи бунусунда спада, подспадалар көп чыгыптыр. Так, 11 500 доллар дейт. Телефон номерлери 2003 жылкы, эки объемда экен. Ичиндагы мында бир сыйрамда салондоруна көз жүгүртүп коелу. Мынакей. Абалдары жакшы. Артынан көрүнүштөрү дагы мындай, салондордан таза, алдагында чоң глушительдерден коюлган экен машина. Ушундай, туугандар. Бүгүн ушу менен сиздерге стептердин түрлөрү менен тааныштырдык, баалары менен тааныштырдык. Эгерде жаккан болсо, чалып ээлери менен сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз эми кийинки выпусктарды дагы тарта берели. Биздин каналга кириңиздер, машиналардын түрлөрүн тартып көрсөтөбүз.